Мен муну ардынан ала айтып койдум. Мен уже запросту жөнөттүм Центризбиркомго. Центризбирком өткөндө мага айттырып бериптир: «Биз бүгүн карап атабыз», — деп. Мен айттым: «Карабагыла», — дедим. Эгер силер мен ратификацияга чейин барып карап туруп, Айжигитовдин мандатын алып койсоңор, анда элдин баары айтат: «Булар ушу ратификациядан коркуп кетип алдырып койду окшойт», — депчи. Мына мыйзамды бузгандыгы боюнча фактыны мен Центризбиркомго бердим. Азыр, кудай буюрса, ратификацияны өткүзсөк, президенттерибиз колду койсо, обмен нотами болсо, мыйзам күчүнө кирсе, анан кийин мен повторный запрос жөнөтөм Центризбиркомго: «Султанбай Абдрашитович, сиздин ошол бекитип койгон, могул кылган кылмышыңызды бекитип койгон анкетный данныйларыңызга жазбай койгондугуңуз үчүн, бул мыйзамдын талабы, муну да коомчулук билип алыш керек. В соответствии с нашим законодательством вы сокрыли свое преступление, в соответствии с этим ваша регистрация отменяется». Ну, законно так написано. Я не знаю, Центризбирком какое решение примут, но законно так написано. Так, я по вас закончил, извините. Себеби дегенде, мен сиз үчүн айтканым, себеби, Султанбай Абдрашитович, мен сизди адам катары сыйлайм, бирок саясатчы катары ушундай ситуациядан, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич айткандай, ушундай ситуацияда сиз элди колдоп, мамлекетти колдоп, жасалып аткан туура иштерди колдогондун ордуна кайрадан раздор кылып, коомчулуктун ортосунда ушундай чоң билип билбеген адамдарга жаракат кетиртип, моундай жалган маалыматтар таратып айтканыңыз сизди депутат катары эч качан урмат сыйга алып келбейт.